Sorular varken sorular cevap ver koyalım. Biz Yübülen menen bultır kölge barıp kaldık. Kaynatamdın koşnası bar eken. Tak. Birok atam anı tanıvayt. Üyünde jaşavaytık. Jaşavaytık yani. Korosu tosulgan emes. Al jön dacha eken. Agarotunda örük gilas bar eken. Tak. Kiyim biz terip aldık. Terilbese jerge tüşüp çirip ketet. Al jakta örük gilas köp eken. Özünün agarotundagı dele terilbeyt eken. Эми биз туура эле кылдыкпы же тийбешибиз керекпи? Охо, бирөөнүн мүлкү болсо жерге түшөбү, чирип кетеби, бирип кетеби, акыңыз жок сиздин. Аалымдар айтат, эй, бирөөнүн агородунда жөнөкөй эле өтүп баратып элечи, гүлдү көрсө жыттап кете бересиң го? Бирөө ушундай суроо бергенде, мен багымда таң эшке чыгабыз деп бүгүн бирин агород эмеске, сыртында эле бирок ошого үйүнө тиешелүү да, ошол гүлдү багымда өлдү деди сеники. Айтып коёюн, канча деген багымдат берге туура келет, туура келет. Ал гүл, гүл атабы, гүл деп атабы, кичине мындай ал өчөйүн деп атабы, чирийин деп атабы. Ал сеники эмеспи? Ал токтот сен ал. А сенин агородуңа түшүп калгандарды алып ошондо жебе садака кыл. А бирөөнүн агородуна кайтып кересиң эле сен. Мүлкүң эмес да сеники. А Кудай сактасын, өрттөлүп атса, аны өчүрүш керек. Бул бөлөк нерсе. Анда тутулдуң да. А, ал бөлөк нерсе, Кудай сактаса. А бирок бирөөнүн агородуна ал бирөөнүн жери, бирөөнүн акысы. Анын акыбыз жок ал. Ал өзү айтса го мейли. Намазканада бир байке кечке мени имамчылыкка чыгара берет. Мен чыккым келбейт. Анткени илимдүү эмесмин. Бир жолу адам аз болгондо чыгып койгом. Бирок анда чын эле чыгыш керек болчу. Анткени башка чыгуучу эч ким жок болчу. Ошол үчүн атайын кечигип барам имамчылыкка чыкпаш үчүн. Ал байке уруша берет. Чык деп. Өзү Куранды эптеп окуйм. Тажрибеси жок. Имамчылыкка чыкканда да коркуп калтырап калам. Туура эмес окуп алам деп аябай күмөн болуп корко берем дейт. Мындай туугандар. Ар бир мусулман имамчылыкка өтө ала турган болуш керек. Ар бир мусулман жаназа намазды өтө ала турган, окуй турган болуш керек. Ар бир мусулман кепинди билген, өлүктү жууган, кабырды казган, кабырга койгонду биз биле турган болушубуз керек. Мусулман Куран окуганды билбесе кандай мусулманбыз? Имамчылык талаша турган жай эмес. Жүрөгүндө каалоо жок, талашкан жок, берилип калса, бундан өткөн сыймыктуу амал жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын мураскорлорунун иши бул. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын орун басарларынын иши бул. Пайгамбарыбыздын минбар менен михраб бул бир тарапта, дүйнөнүн бардык байлык падышачылыгы бир тарапта. Буга жетпейт. Ошондуктан эгерде сиздин жүрөгүңүздө талап жок, тилиңизде талап жок, бирок эл ошол жерде жок, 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 сиз болуңуз, сиз өтүп бериңиз деп койсо, туган, бул өтө чоң сыймык. Шүгүр кылып, альхамдулилля, аркаңыздан 5 киши окуйбу, 10 киши окуйбу, Аллага шүгүр кылып окуңуз. Ошого даярданыңыз, билип алыңыз. Бирок сизден билимдүүрөк болсо, аны өткөрүңүз, талашпай. Бизде кандай? Бизде Ханафи мазхабта эң билимдүү сүннөттү эң кимиси билсе көр, ошол өтөт. Андан кийин карыраак өтөт. Андан кийин анан жаш. Ошонун үчүн имамчылыкта ушуга чейин караган Аллаху акбар. Ал жашын дагы караган, өңүн дагы караган, үйлөнгөнүн дагы караган. Жада калса, канча нерсесине чейин караган. Ким лайыктуу дегендечи. Ошон үчүн иншаалла бул жөнөкөй амал эмес туугандар. Биз баарыбыз болбот деген иншаалла ушул убакыттарды эмне үчүн биз кайра-кайра сабак өтүп атабыз туган? Ушул сабагыбыздын таасири, берекеси ушул жерде болсун, биз илим алайлы. İlim de kanday. Bol bodu deyende Kur'an-ı Kerim'de tuğra okuğandın ilimin alaylı. Okuylu. Göp Kur'an'dan aya bardığın jatta basaktağı en her bir Müslüman erkek ayalga Kur'an'dan akırkı iki parası var. 29-30 para. Tabarak parası, amma parası.
Suratul Mülk, Suratul Naba. Uşul paradan bağırdığın cattaş her bir Müslümanın boynunda millet. 30 para cattı olsan da az degen de uşul. Bunu da şimdi azaytaylı bu. Bir para. Bunu da azaytaylı. Bol oldu degen de 10 süre. Andan uşa tömen yok. Oşonu tajvid menen окуйтурган боло эле. Мындай маселе болуп калат. Жакында Сагынбек кызы Клара эжекебиз өтүп кетти. Дуа кылып коюңузчу. Алла рахматын алсын. Иманын саламатта кылып, ахиретин Алла Тааланын бейишинен берсин. Бизде болуп жаткан имандын мээнети, даават жөнүндө бир сабак өтүп бербейсизби? Ким кандай тартипте, качан башталган? Алла разы болсун. Макул буйурса. Туугандар өзү бул даават бүгүн же кече же Пакистан же Индиядан чыккан иш эмес. Бул Меккеден чыккан иш. Улуу пайгамбардын улуу мээнетинин уландысы. Ар бир кылым, ар бир заманда аалымдарыбыз алхамдулилла күчөтүп келген. Бирок кээ бир тартиптери ал ушу заманга жараша, үммөттүн динден алыстап кеткенин абалына жараша, анан бир 3 күнгө чыгып турулу, 40 күнгө чыгып турулу, 4 айга мындай Атак ömür boyu. Müslüman adam ömür boyu жакшы işte кылып жакшылыкка чакырыш керек. Ömür boyu жамандыктан арылып, сактанып, башкаларды да сактаганга аракет кылыш керек. Bunun тәртиби пайгамбарыбызга 23 жыл Куран Мекке менен Мединада түшкөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кандай кылып адамдардын жүрөгүнө Алланын махабатын сана турган жолун үйрөткөн. Кандай кылып Алла Таалага баш ийүүгө алып келгенге, иманды бекемдегенге, имандын аракети, имандын чөйрөсүн курганга, иманды таркатканга бунун жолун бардыгын пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларга үйрөткөн, ошол жолдон алган пайгамбарыбыздын сүннөтүнөн, сахабалардын мээнетинен алып, уламалар бизге сиздерге да жеңил. Кандай фикти жеңил кылып берди го Абу Ханифа. Ушундай эле даватты жеңил кылып берип келген да. Ушун үчүн иши Кудай кааласа Bu boş vakta da genelerek inşallah ayet veriyoruz. Elbette şunu da edip şunun, bugünkü günde, bütün dünyada, özgürce Kırgızistan'da olan davat, hiç kanda bir cemaat emez, daha gaytay. Bire cemaat de, bire top de, bire da kıymıl de, bire da bir partiya de, baleket attı koyuyor, veysin be. Bu biz kılvatan mesela. Niçin de mesela ben özüme cevap vereyim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den amanatın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyruğun, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den osiyatın, Peygamberimizin duasın, uşuğa men layıktı olayın. Peygamberimiz dua etken Allah. Naddarallah imra'an sami'a makalati fawa'aha fa'addaha. Allah Ta'ala güldötsün. Dank bolsun o şu adamga. Kimge? Kim benim bir sözümde uğup, anı jakşı saktap başkalarga jetkirse de. Başkalarga jetkiri medrese, meçittin ile yolu mes de. Her bir hüygü, her bir köçögü, her bir toğu, her bir caylığa varıp, her bir boz uyu, kırgız uyu geçeyin, çadırga geçeyin varıp, jetkirgende. Buna Allah Ta'ala mümkünçülük versin de. Şunun için inşallah bugün günde, buna davat için kılıp atkanı, oğulu üçün kılıp atat, dindi üyrenü üçün kılıp atat, üyretü üçün emez. Ha? Her bir öz özüge çıkavuz, öz yüzde 14 üçün çıkavuz. Men oğulum, başka oğulu oy, men bilmeyim, bırak men özüm oğuluyum. Başkalarına sebepçi olup kalsam elhamdülillah. Bu amanat. Bırak bu maksat emes. Maksat men özüm oğulu. Allah'ın yoluna çıkıp men imanım dondayın. İbadatım dondayın. Mamilem dondayın. İhlasım dondayın. İlim, takva, bardık, cürüş, duruş. Bardığım dondayın. Peygamberin sünnetimine yaşayan hareket kılayın. Makul o anda. Kudayım Ürsan. Ustaz, kızımız doktorda dua kılıp koysanız deyit. Allah'ım kızınıza şifa versin. Turuktuğu şifa versin. Cakşı olup gitsin, sakayıp gitsin. Çaratkan Allah Ta'ala'nın kolunda. Allah'ım cakşı kursançılık günleri nasip kılsın. Ustaz, men 4. yanvarda DTP'ga kavulup, tişlerim düşüp, betim de ongoncok. Vıraçlar banyaga, saunaga, baruma tıyı saldı. Andan beri bir cuma öttü, oşundan beri namaz okuy algan jokmun. Bugünden baştap Bağımdat namazın tayammum menen okup baştadım. Menin tayammum ötöv je gusul alışım kerek pi, gusulum jok. Jo, eger de su tiyse orusanız, je su tiyse küçöyse, je olsa vıraçtar su tiygende tıyı salgan bolso, tayammum menen okuy veres. Bul gusuldun üstüne da ötkete veret, daratsızlıktın üstüne da ötkete veret. Вақт болғалды. Мен түшімді
Hasanatul abrar, seyyiatul mukarrabin degen duanı kayra kayra jattay berem. Kırgızça kotorup berilseniz. Hasanatul abrar, jakşı adamdardın soğuptu işleri, seyyiatul mukarrabin, Allah'a öte jakın adamdardın kemçildik günöleri olup esetlenip kalatken. Bu mundayım Allah'a tamam. Her kimdin darajası da abrar, bunlar jakşı adamda biz yaşamda ya misal. Emi o bizdin jakşı işlerimiz ki sahabaların günü de alardıklarım ne kere? Alardıkında bir günü olup kalattı. O şu darajası, şu darajası. Bizdin jakşı işlerimiz, soğuptu işlerimiz alardıkında günü üstünde. O şu bu sözde hasanatul abrar, seyyiatul mukarrabin diye. Mukarrab deyip Allah'a öte, jakın, özgöçü bendelerini aytat. Allah'ın gibi, oşalar subhanallah, Allah'ın gibi hilaf aulağa aytının gancıydı da. Oldu bu? Ha, bir öyle sorun oldu. Bu kanat vakit tuttu. Şazır, kandayla okusu olur. Tikir tural vakti. Tural vakti? Ha, otur öyle okusu olur. Dizeli okusun. Ha? Dizeli okusun. Bulut. Bulut dizeli öyle. Dizeli okusun. Sajda kılalasın mı kılalasın mı? Ha, bu oldu. Tüzel öyle otur öyle. Rükünü münde kıl koyasın. Ha, sajdaga toluk barasın. Eğer de sajdaga baralasan, sajdanın kışına kıl diye işara kıl koyasın. Daha soruların kalmasa verir de. Aha. Kısım bayit seteli oşu, dua kılıp kıl koyasın. Sapire sorulatın. Allah'ım şifa versin inşallah. Çoğu da dua kılalasın. Allah'ım. Onun zor. Şimdi onun zor. Kaza onun zor var da. Aha. Cuma günü karmasan bu olur. Kaza orozonu cuma günü karmasanız bu olur. Cuma'nın özünde de. Бирок нафил орозолорду жуманын өзүн кармаса макру дейт. Сөзсүз бир күндү кошуп коюңуз. 4-чү күндү кошуң же 6-чү күндү кошуң. Жок, 1-чү, 4-чү күндү саласа го, анан башка күндөрү ошол 1-чү, 4-чү күндү кармаганда, аха, камал болгонда. Ооз. Эзелки каза болгон орозонун казасы кармаганда эмне кылдык, эмне кылса болот? 4-чү күндү кармап аткандабы? 1-чү, 4-чү күндү. Только казаны ниет кыласыз. Нафилди ниет кылбайсыз, кошо албайсыз. Каза менен нафил Eko uruş kedet. Eko onun büresi de olan. Anladım daha bir sürü adamı. Ona namaza geçip gelip kalasın da gelin. Hı-hı. Anladım bütü. Anladım daha bir üçü tört olup bırak okuyun desem. Gel kavuşkada alınlar var da. Öz özüm çok kısa. Soğuk, cam atlı soğuğu verir dedi. Anladım. Burada cam atlı okusam bol bol gitti. Bunu kaysın mısın sonra? Cemaat özü imam var, azam var. Ayeti okup bitip koydu ha. Anan geçip kaldınızlar. O tiyakta ana cizde. Bu cizde turu alvay. Şu cizde, bu cizde 4-5 kişi geçeyin okusanız da ruhsat. Ana o şu dağı çakırı mene bolvasın. E, gel gel cemaat okuyuz. E, cemaat. E, cemaat pütkü. Kaysa cemaat çakırdasın sen. Çakırı vay turu okusanız komatsız okuyuslar. Bu cizde komat aytılıp büttü. Tuğan. Emi o kuptana dayardan öyle. Şam'ın komatı büttü. Peşimdin komatı büttü, azanı büttü, azan da kaytalavayız, komatı da kaytalavayız, imam turgan mihrapka da turvayız, çündünüz var mı? Geçip kalganlar geliyor öyle, sıraz öyle komatı çok okuydu. Video okuyanlar komat aytı okuydu. Unutup kalsanız da istiğfar kılıp olsalar, sünnet, terk-i sünnet bulat. İşkanada da bandar okuyoruz da, geçipçe vakit kaldık da. Anan da 5-6 bala, 10-6 bala olup düşenek okuyuz. Oşan da G'de cetişte olası da, G'de cetişte olan da misal, 5-6 girip durup okup bitti, anan da biz girip okup kalmışsa kalmak. İşte konvoy. Namaz kanallarda, iş kanallarda, üylerde, kıskası meçitin içinde emes. Bağırdığında komat aytı okuyuzlar. Bura kaysi meçitte azan aytılsa, komat aytılsa, al jerge girip okuyturgan bolsoңuz, azansız, komatsız okuysuz. Çünüktü bu? Siyo, dağı? Hı-hı. Kaza namazda, nafil namaz kirgizi okuyla kuru? Boluydu. Boluydu. Orozonu kudagı kaza menen nafil aralaşpaydı, bilip koygula. Namazlı kudagı kaza menen nafil aralaşpaydı, bilip koygula. Çünüktü bu? Orozonu kıdağı, namazlı kıdağı. Kaza menen nafildi bir niyet kılsanız bol boy.
Же казаны ниет кылың, же нафилди ниет кылың. А нафилдерди ниет кылып койсоңуз болот. Мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам 1-4-күнү ороза кармачу, а? Так. Андан сырткары айямы бияд. Ай толгон күндөрү 13, 14, 15. Кайсы күндөр экен? 13, 14, 15. Бүгүн 10-чу жумадыл ахир болуп калды. 13, 14, 15 мына келип калды дагы багын эмеге 1-чү күнгө түш келип калды. Сиз 2-10 тең ниет кылып койсоңуз болот. 1-чү күнү пайгамбарыбыздын 1-чү 4-чү күнү атко айтылып атат. Ошону дагы ниет кылып койсоңуз кете берет да. Нафилдер бири-бири менен ниет кылып койсоңуз кете берет. 2 рекет нафил намазда сиз мечиттин акысы, тоба намаз, ишрак намаз, кажет намаз, төртөөнү бир ниет кылып окусаңыз, төртөөнү ордуна кете берет. Чүнүктү? А бирок каза менен нафилди 2-10 бир кылсаңыз болбойт. Мен 2 рекет казаны окутам, ушуга нафилди дагы ниет кылып кошуп койдум да, өтпөйт. Чүнүктү? Бирөөнө эле болот, бирөөнө эле болот. Дагы негизи каза намаздарга бир азан, калганына комат айтылат. Угуп туруңуз. Бирок бизде пачка болуп кеткенде каза, билесиз да? Биздин элде каза көп. Ошого азан менен коматтын кете турган убакытты казага кетиресиз. Дароо эле ниет кылып окуй бересиз. Азан менен комат бул эки сүннөт. Казаңыз сизде фарз. Тезирээк казаны окуп бериш керек. Өзгөчө бир 5 жыл, 10 жылдык казалары бар. Аллах акбар. Ошондойлорду. А бир эгеде азыраак каза болсо, бир азан айтып коюп, ар бирине комат айтып бересиз. Убактыңыз кенен болсо, шашылбай окуңуз анда. Убактыңыз аз, бирок ошол учурларда, ошол кеткен учурду намазга кетириң да. Таалим кайерде гана болбосун. Ишканаңызга берекени кааласаңыз, ишканада таалим кылыңыз. Үйүңүзгө берекени кааласаңыз, периштелердин түшүүсүн кааласаңыз, Алланын рахматын түшүүсүн кааласаңыз, Алла сизди эстесин дегенди кааласаңыз, шайтан чыксын, жылаңаштык, уятсыздык, иймансыздыктын бардыгы үйдөн чыксын десеңиз, үйдө таалим өткөрүң. Үйдө таалим өткөрүң. Үйдө Куран, хадистин таалимдери болсун. Диний китеп окулсун сөзсүз. Фазаил амал бар, тандалган хадис бар, пайгамбарыбыздын өмүр баяны бар. Момундардын бакчасы бар, андан башка дагы диний маселелер бар, сөзсүз таалим. Бала чакалар менен Куран өзүнчө окулуп турсун. А? Башка? Ассалому алейкум. Намаз окутканда Куранды тартип менен окуш керек. Мисалы, биринчи Насты окугандан кийин Фатиха окуп койсоңуз, чыккан окуп атат. Бул эми мындай да, тартип мустахаб. Биринчи Насты окуп, кийин Фатиха окуп алсаңыз, кокусунан болсо иштеке эмес. Буну адат кылып алыш керек. Түшүндүңүзбү? Адат. Насты окуп алган болсоңуз тилиңизден чыгып кетсе, кийинки ракетте ам насты окуйсуз. Түшүндүңүзбү? Эгерде мисалы сиз азыр кулауду бир робил фалахты окуйун дедиңиз эле, бирок тилиңизден кулауду бир робил нас деп чыгып кетти. Биринчи ракетке. Экинчи ракетке ал акыркы сүрө да. Дагы насты окуйсуз. Кулауду бир робил насты окуйсуз. Эгерде 4 ракеттүүдөн, 4 ракеттүүдөн биринчи Фатихадан кийин эле биринчи ракетте кулауду бир робил насты окуп алсаңыз, бардыгында насты окуйсуз. А ошого чейин сиз бекапар болуп эмне үчүн окудуңуз анда? Дейсиздер да. А биринчи Алам таракафын окубайсызбы? Воддухан окубайсызбы? Же башка кичинекей сүрөлөр. Бирок түшүндүңүздөр маселени, а? Өзү тартип менен окуш. Тартипти сактоо мустахаб. Анча мынча атай калып кетсе эчтеке болбойт. Бирок буну адат кылып атайлап калтырбаш керек. Эки сүрөнүн ортосунда дагы бир сүрөнү калтырбаш керек. Эгерде чоң сүрөлөр болсо эчтеке эмес. Аяктайын деп калганда жел чыкса эмне болот? Кайра баштан. Туура суроо берди. Даратты эми мына башты бардын алып путту, оң бутту жууп, сол бутту жууйун дегенде жел чыгып кетти. Же тиштен кан чыгып кетти. Бүттү. Кайра башынан. Бисмиллахир рахманир рахим деп башынан баштайсыз. Уланта өрбөйсүз. Жок, эгерде чачы мурда, билесиздерби, кыздардын чачтарын аябай мындай өрчү.
Ayema майдалап өрөт го. Ошондой өрүлгөн болсо, ошонун баардыгын жандыргандын кажети жок. Анда кандай кылат? Аял киши ушу кусул алганда мол чач бар го. Ушун түбүн, түбүнө суу жеткириш керек. Макулбу? То есть баштын ма териси менен чачтын түбү ошол жерге суу жеткириш керек. Бирок мына ал узун өрүлгөндү жандыргандын кажети жок. Түшүндүңүз бу? Бул узун өрүлгөндү маск кылып коёт, бүттү. Мындай бар. Эми 2-3 жолу мындай эле кылып койгондор бар да. 3-4 жолу элечи, 3-4 жолу мындай кылып эле. Ал полный ар бир чачка суу жеткириш керек, милдеттүү. Жазы мына жакшы түшүнүп алдыңарбы? Аял маселесине, гусулдун маселесин жакшы түшүнүп алдыңар. Өрүлгөн деп кайсыны түшүнөбүз? Кичинекей өрүлгөн. А бир 4 жолу, 5 жолу мындай кылып койгон ал өрүлгөн эмес ал. Андайлар бардыгын чачында жууш керек, башында жууш керек. Аялдар комат айтпайбы? Айтпайт. Жатаканада жашайсыз да, анан 50-дөй бала, калган 200-дөн ашыгып кыста. Анан намазданып алып, балдар амал кылабыз. Ошо жарымы азыр келип 2 айдан бери жакшы болуп калды да, анан ошо кыздарга кандай дин керек? Алар өзүнүн комнатасын окуй берсин. Ошолорго кандай Жо-жо, силер анда аралашпагыла, аларга даават тияп-тияп неме кылбагыла. Аларга мына ислам институту бар, университети бар. Кыз келиндердин ошо Куран эми борборлору бар. Ошол жака багыт берили, ошол жактан үйрөнсүн, ошол жактан уксун. Айтыңыз. Биздин өтүп кеткен мусулмандарга дуа кылабыз го. Ошо дуаларыбыз кабыл болот да. Албетте. Таасир ошол айынан бешикке да кириши мүмкүн. Албет. Иншаалла, мындай да атугандар. Өткөндөргө Исали савап деп коёт. Сөзсүз эле Куран окуп, аларга сооп багыштоо менен чектелбейт. Бейбечараларга кийим таркатып бериңиз, ручка бериңиз, карандаш бериңиз, нан таркатып бериңиз, тамак бериңиз, булардын баардыгын сообу тиет. Исали савап. Макулбу? Намазга жакындап кал таксырлар, капа болбойсуздар. Мынал иншалла азандагы бар. Кийин суроолорду анча-мынча жазып берилле, же болбосо кийинки эртең дагы эртең Кудай каалса кимдин суроолору берилбей калса, эртеге шам намаздан кийин Махмуд Кашкариде сабак болот, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын өмүр баяны. Бүгүнкү сабак мисалы сахабаларга, а тияктагы болсо пайгамбарыбыздыкында. Ошол жерге суроо берсеңиздер болот. Жазып бергиле, кааласаңар азыркындай кылып айтып бергиле, айырмасы жок. Азыр намаз убактысы болуп